Аналитикалык репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Обадо мен Мэрим Асаналы. 8 март майрамы аялдарды даңазалоо, көңүл буруу майрамы эмес, а негизи 8 март күнү расмий майрамдардын өзгөчө майрамы деп айтса болот. Эмне үчүн расмийлердин арасында? Себеби, тарыхка кайрылсак, башынан бул күн жаздын келиши аялдарды урматтоо даңазалоо күнү эмес, күрөшүү күнү болчу. Аялдардын өз укуктары үчүн, үй бүлө үчүн, теңсиздик үчүн күрөшүү күнү. Биздин журналисттер кыргызстандык облустарында аялдардын укугу тууралуу суроо салышкан. Кыргызстандагы аялдын образы кандай? Ал ким? Кыргыз айымдары деген бул өзүнчө бир чоң образ. Мен көз алдыма мээримдүү, ишти да билген, үйдү да унутпаган, үйдөгү кандайдыр бир шартты түзгөн, жумушта дагы эркектерден кем калбаган, чарбада да эркектерден кем калбаган, керек болсо саясатта дагы ким калбаган айымдар эске келет. Кыргыз элинде аялдар дайыма ушундай кыйын убакта, кыйын учурда дайыма аялдар болсо алдыга тартып чыгып кетишкен. Муну болсо өзүбүздүн тарыхыбызда, 40-10 жылдагы тарыхыбыздагы тасдыктап көрсөтүп атат. Бүгүнкү күнү правительстводагы аялдарыбыз, соц секторундагы аялдарыбыз, прокуратура, бүт бардык сектордагы аялдар, жогорку кеңештеги аялдарыбыз бүгүнкү күнү Кыргызстандын тагдырын чечкен чоң аябай чоң өлгө түзүп атат. Каныкей энебиз, Жаңымырза энебиз, алар бир канча эркектердин билбегенин билдирип өздөрү неме кылган, жол көрсөткөн, көмөктөшүп жардам берген, жоого чыгарда Каныкей энебиз баякы Манас кийип турган кийимдерин кеңири неме кылган, мында тигип берген шым немелерин. Биз ушу кыргыз эли эгемендүүлүктү алып, өз алдынча мамлекет болгондон кийин биздин кыргыз аялдарынын жашоо образы да өзгөрбөй коюу деп айтуу өтө эле кыйын болсо керек. Кыргыз аялдарынын жашоо образы, биз өзүбүзчө мамлекет болгондон кийин оң жакка да, терс жакка да өзгөрдү десек болот. Кыргызстандагы аялдар, булар мамлекеттин основасы, семьянын основасы жана жалпы эле өнүгүүнүн башаты болуп эсептелинет. Кыргызстандагы аялдардын абалы чынында кандай? Эркектер менен чынында эле тең укуктуу? Кыргызстанда аял заты менен эркектин укуктары тебеленген күндөрү жок. Баары эле бирдей. Азырда наоборот укуктарды көбүрөөк берип баратасы окшойт аял заттарына. Кийинчерээк ушундай окшош баратат менин оюм боюнча. Мурун мындай укуктар жок эле, анан азыр укуктар көбөйүп баратат да. Эми аялдардын укуктары жогорку кеңеште же болбосо биздин Кыргызстандын ичинде баарыныкы эле бирдей десем жаңылышпайм. Бирок аялдардын укугунун тепселениши же кордолушу бул бир эле жарандан эмес, ошол ата эненин берген тарбиясынан келип чыгат. Негизи мисалы бизде ислам дининде айтат, ата эненин тарбиясын көргөн эр жигит эч качан өзүнүн жарын же кызын, бир тууганын коргулбайт депчи. Биздин өлкөдөгү аялдар менен эркектердин тең укуктуу маселеси өтө чоң бир орчундуу маселелердин бири. Биз декларативдүү түрдө аялдар менен эркектердин укуктары бирдей дегенибиз менен факт жүзүндө жагдайлар эске алынбай, колдоо таппай келет. Эми шайлоо укугу, саясий укуктар жана башка укуктар боюнча бирдей болгону менен, бирок экономикалык жагынан жана ошондой эле мынгу социалдык багытта укуктарынан алда канча мындай кемсинтүү жактары бар деп ойлойм. Азыркы күндө Кыргызстанда аялдардын укугу башка мамлекеттерге салыштырмалуу өтө жакшы. Аялдардын укуктары корголуп келүүдө. Себеби мисал катары карап кеткен болсок, башка өлкөлөрдө аялдарды адам катары көрбөгөн, аялдардын укугу тебеленген мамлекеттер дагы кездешет. Алардын катарына карап кеткен болсок, Кыргызстан аялдардын тең укуктуулугу маселеси боюнча алда канча алдыңкы орунда турат десек жаңылышпайбыз. Аялдардын укуктары эркектердин укуктарынан айырмаланабы? Кандай? Айырмаланат. Айрыкча эл жерлеринде көбүрөөк. Себеби
Элетте тарбия үйдөгү анын дүн башчысы атанын тарбиясын бардык бала угат, кыз угат. Ошондон аялды урматтоо, аялды сыйлоо, аялдарга урмат сый көрсөтүп, аларга аларды көтөрүү бул илгертен ата бабалардан калган. Мисалы, жөнөкөй эле бир жерде кезекке туруп калганда аялдарды алдыга өткөрүү, же болбосо жөнөкөй эле ошол шаардык маршруттарга чыкканда дагы кар болобу, жаш болобу, боюнда барбы же бала көтөргөн аялбы, аларга орун бошотуу дагы деле ошол сакталып калган. Буларга урмат сыйды ошол жаш баладан баштап кичинесинен чоңдорго чейин эркектердин бардыгына эле жеринде күнүмдүк турмушта эле буларга калыптанып калган. Аялды урматтоо, аялды сыйлоо. Бул жерде эми тең укуктуулук ал аялдардын өзүнүн милдеттери, эркектердин өзүнүн милдеттери бар. Мисалга аялдар үй иштери, бала тарбиясы, тазалык боюнча болсо, ал эми эркектер бул сырттан келген экономикаларды экономикалык жактан камсыздоо жана аларды коргоо болуп эсептелинет. Бул эми ошол аял эркектин ортосундагы укуктары жана милдеттери. Ошон бул эми менин оюмча аял эркек эч качан айырмаланбайт, экөө бирдей эле өз милдеттеринде. Тең укуктуу эле дегендей, биздин Кыргызстан демократиялык эме болгондон кийин аялдар менен эркектердин укуктары бирдей деп ойлойм. Мен оюмча азыр Кыргыз Республикасында бардык адам укугу бирдей деп эсептейм. Аялдардын деле, эркектердин, жаштардын. Турмушта эми турмуш шартына жараша ар бир семьяда ар түрдүү деп ойлойм. Мисалы мен өзүм жеке үй бүлөлүк мамиледе алсам, мен өзүмдүн жубайыма жакшы мамиле кылгым келет. Эч кимге айтпаган кээ бир сырларымды айткым келет дегендей, ошол катары эле мамлекетте деле ошондой болсо жакшы болмок. Эми өзгөчө эмес, аялдардын чөйрөсүнө жараша бир аз болсо да айырмачылык болгон нерселерди уюштуруп койсо жакшы болмок. Аялдардын дагы көп укуктары тепселип жүрөт. Өзүнүн укугуна өзү ээ болбой жүргөн аялзаттын энелерди көрүп атабыз. Мамлекетибизде аялдарга карата квота берүү саясаты керекпи? Жалпы эле мен квота берүү деген процесске өзү негизи каршымын, анткени квота берүү бир маселени чечүүгө мүмкүндүк бербейт. Өзү көйгөйдү чечүүгө башка көз караш менен алардын билимдерин жогорулатуу аркылуу, аларга ушул багытта өнүгүүсүнө ар кандай мотивацияларды түзүү аркылуу алардын коомго аралашуусун жогорулатуу квота бөлүүдөн көрө эффективдүүрөөк болот деп эсептейм. Бүгүнкү күндө жогорку кеңеште квота бар, жергиликтүү кеңештерде да аялдар үчүн квоталар бар. Бул квоталардын берилгени жакшы, себеби аялдар өздөрүнүн күчүн ушул саясатта болобу, экономикада болобу, айыл чарбасында болобу көрсөтүш керек. Бериш керек деп ойлойм. Себеби буга чейин дагы эле болуп келатат. Акыркы жылдарда Кыргызстанда аялдарды саясатка тартуу, аялдарды саясатта аялдарга жок дегенде бир орун берүү бул Кыргызстанда калыптанып калды. Аймактарда деле өкмөттүн аймактык өкүлчүлүктөрүндө дагы губернатордун же болбосо ошол облустун башчысынын бир орун басары аялдардан. Анан гендердик саясат бөлүмдөрү ачылып, андан тышкары жалпы эле Кыргызстанды айта турган болсок, мисалы Ороза Отунбаеванын президент болушу дагы Кыргызстандагы аялдарда аялдардын саясаттагы ордуну бир жолу болсо дагы белгилеп койду да. Эми негизи баардыгы саясатта дагы вообще экономикада баардысынын как бы сравнительном анализ чечиле эми каралат да. Эми ошону караштырсак, мисалы Кыргызстандын парламентинде деген биз деген 120 депутаттын арасында 21 аялдар болуп келип жатат. Ошол эле Японияны алсак, Япония дагы мындан да проценти төмөнүрөөк, Японияда 9% жалпы депутаттардын саны болот да. Бул очень маленький. Биздики болсо 24-22% болуш керек аялдардан. Мен бирок өзүм негизи квота дегенге каршымын. Мындай өзүмдүн жеке оюм бул. Анткени себеби мен эми баягы баш мыйзамда жазылып калгандан баш ийебиз. Бирок ушу келечекте ушул квота дегенди бөлөкчө жолголса да, мисалы үчүн элдер аял заты болобу, укугу бирдей болгондо эми азыр бизде эркек менен аялдын укугу бирдей эле. Ошон үчүн аял заты дагы тетиги жеринен жанакы ступенкалардан өтүп элдин арасында ооз кылынып бир ишмер, жакшынакай бир Кыргызстанды алдыга сүрөй турган авторитети жогору болгон аял заты болсо, алар деле квотасы жок эле парламентке, партияларга ошо мүчө болуп кирип келсе болот. Негизинен аялдарга башкача мамиле кылуу керекпи? Башкача мамиле жасаш керек, себеби бул аял заты бул аябай назик, аяр мамилени жасоону талап кылган. Ошондой эле учурда аябай духу күчтүү инсандар да. Буларга ушул аяр мамиле жасагандыктан алардан кайра көп мындай колдоону, көмөктөшүүнү
күтсө болот да. Качан гана бизде ушул аялдар менен эркектердин тосунда өз ара түшүнүүчүлүк, өз ара сый урмат болгондо гана бизде ушул үй бүлөлөрдөгү зордук зомбулуктун саны аз болот. Коомдук турмушта аялдарга болгон стереотиптердин жоюлушуна алып келет. Ушу сый урмат, толеранттуу мамилени калыптандырууга аракеттенишибиз керек. Бирок аял заты да өзү деле бош келип эле ар кимден жардам сурап отурбай аракет болуш керек. Сурамжылоону атайын IWPR үчүн Айтунук Нурдинова, Асанбек Пазыл жана Жеңиш Айдаров даярдаган. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды IWPR чекитнет жана Кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.